большой, но значимый тема. Рекрутирование боюнча мы не раз говорили, да, но это тема, которая каждый день айта турчу, каждый день жасай турчу жумуш. Ким биринчи жолу эфирге кирип аткан болсо, можете плюсик поставить, либо смайлик поставить. Мне интересно, бүгүн канча адам впервые түз эфирге киришти. Эфир сакталат обязательно 24 сааты. Потом, если получится, мен YouTube каналга да сохраню, чтобы ссылка аркылуу через некоторое время тоже могли повторно смотреть. Так, меня видно, слышно, да? Нормально все. Ага. Итак, давайте да эфирибизди баштайлы, уже 5 минут аз өттү. Мени тааныбаган адамдар үчүн өзүм жөнүндө тааныштыра кетейин. Атым Жураева Гүлнара, 27 жаштамын. 2 баланын апасымын, Бишкек шаарында жашайм. Арифлеймге келгениме жакында где-то майларда уже 3 жыл болот. И Арифлеймге чейин обычная, типичная домохозяйка, мамочка в декрете. Вот сиздер көрүп турган сүрөт, вот Арифлеймге жаңы келгенимден кийин 2-3 айдан кийин жасалган сүрөт болуш керек. Ушундай мамочка болчумун, балдарым ушундай кичинекей кезинде келгем. Арифлеймге менин вышестоящий спонсорум, бардыгыбыздын спонсорубуз Мамытова Гүлзина. Но я к ней прямой келген эмесмин. И Гүлзина эже дагы рекрутирование аркылуу келген, но рекрутирование именно список знакомыйларды түзүү аркылуу келген. Ал жөнүндө дагы аябай кененирээк сүйлөшөбүз, то есть рекомендациялар аркылуу дагы келген лидерлер бар биздин командабызда, то есть ал жөнүндө дагы кененирээк сүйлөшөбүз. Но очень важно, основной ключевой элемент в нашей работе это список знакомых, да. Ошол список знакомых аркылуу түзүлгөн адамдардан келгем. И на самом деле мага чейин мени менен Гүлзина эженин экөөбүздүн ортобузда 2 адам бар. Но ошол 2 адам азыркы учурда Арифлеймде есть, но не активные. Мен кайнэжем аркылуу келгем. И в начале келгенде мен бизнес курам деп келген эмесмин, просто как потребитель катары румяшканы арзанбады алайын деп эле келгем. А так мындай бизнес курам деп чоң ушундай жашоом Арифлейм менен аябай тыгыз байланышта болот деп уктасам дагы түшүмө кирген эмес да. И на самом деле проект актив, Арифлейм менен иштейт деп Гүлзина эже айтканда мен Арифлейм мен где-то я работала, я через это проходила, деп эме кылгам да. Өзүмдүн коронам была в голове, но тот факт, что мне, кандай десем, Кудай тааламга мындай значочектер кеткен экен да, что мен балдар менен үйдө отуруп аябай зээригип атам, деградация болуп атам, что мне нужно измениться, мне нужно свой образ жизни поменять, я хочу расти деп монтип изденип далалат кылып аткан учурумда Арифлейм менин жашоомо келди. Возможно, сиздерде да кандайдыр бир ушундай уйгу болду, и ошол аркылуу Инстаграмдан көрүп же через көрүп ушинтип Арифлеймге келип калышыңар мүмкүн да. Поэтому Кудайымдан эмнени сурасак ошону берет экен, не забывайм да. Анан Арифлеймге келдим. Эми почти 3 жылдан бери эмне мүмкүнчүлүктөрдү алдым да. Мага да финансы жактан это аябай сонун эң вот недавний эмелеримди айтсам, күйөөмө айтпай, бир да сом сурабай, өзүм барып iPhone 11 купила да. Можно сказать, бир машинанын акчасын эле монтип туруп эле эч нерсесин полный комплектация кылып эле, айтпай эле деньгами пошла, отдала, купила да, и все, Арифлеймдин акчасы. Жолдошума айтпай, я не знаю, я могу любой интернет-магазинге зайти, либо какой-нибудь другой магазин зайти, любую вещь купить, а не умолять дегендейчи. Вот.
И это эми баягы кандай десем материальный жашоодо жашайт экенбиз да. Анан баардык эле нерсе барып эле акчага такалат экен да. Но акчадан дагы вот мен Oriflame'ден башка өзгөрүүлөрдү, дүйнөнү көрдүм да. Если мен обычный жашоомдо болсо мындай Oriflame'де болбогонумда бул нерселерди мен көрө элем, көрбөй элем, мне сказать очень трудно да. Анан Oriflame'ге келип жазылгандан кийин эле 1-1,5 айдын ичинде эле Бысмылда деп эле мен ар жылы болуучу ассамблеяга бардым. Бул эң биринчи масштабный поездка Oriflame менен болгон. Вот ана ал жылы по-моему Акун деген пансионатта болду. И Oriflame'дин на самом деле ушундай выездной мастер-класстары болот экен, ушундай түрдө обучать этет экен. Ал обученияга чет өлкөдөгү эң успешный лидерлерди алып келет экенин, что баргандан кеткенге чейин жаткан жериңди тыккан таптаза, тамак ашыңды готовый вечеринка, праздниктер менен уюштурат экен. Мен эч ойлонгон эмесмин. Бул жылы я первый раз пришла, анан кийинки жылы я уже бул на следующий год экинчи жолу барышым ошол эле ассамблеяга. Но на этот раз эмеде болду. Это было. Что это? Названиеси кандай эле? Кто помнит? Баргандардан напишите. Не, Акмарал, по-моему, было. Да, Акун, Акмарал болуш керек, жаңылбасам. Акмарал пансионаты. Бул болсо приветственный вечеринка, либо в общем вечеринка болчу. Вечеринкадан кийин көзүнө эженин номерине келип пижамный кылып, аябай по душам так разговаривали. Ушул фотографияны көрсөм аябай прям жүрөгүм дирилдеп, аябай сонун ощущение болом. Эң сүйүктүү фотографиям. И карасаңыздар да какие мы счастливые, радостные, прям ушундай сонун моменттерди не за какие деньги не купишь, да, реально. Был босс, да, вечеринка у бассейна была. Настолько вечеринка, настолько вечерлер в нашей жизни с Oriflame так много, что забываешь, да, и когда вот азыр эфир даярдаватканда, вот я решила открыть, посмотреть кайсыл фотографиялар. Я прям до конца не успела, эметип жаным кой деп анан чет-четтерин эле мындай эле сүрөттөрдү алдым да, но я так вспомнила, аябай көп нерселерди увидела, я думаю, и ушунча көп нерселерди оказывается увидела депчи. Вот. Анан бул болсо былтыркы это Кошкөлдөгү эң дорогой. Вот мен өзүм көлдүк болом. Анан биз постоянно тайнем өзү Чырпыктада болот. Чырпыктага барганда Кошкөл деген айылына барабыз, Кошкөлдүн көлүнө барабыз. Аябай сонун көл, суусу таптаза, майда, кум, аябай сонун жер да. Анан как мы местный катары эле мен баягы түшөбүз, мындай открытый, закрытый пансионаттар бар, но как местныйлар катары мындай бир кире турган жери бар да, ошол жерден кирип түшөбүз да. Анан мондай эмелер, пансионаттар закрытый болот да. Бер жагы менен суша жагын жаап коюшат, анан через көл жак өтсө болот да, короче, пристангачы. Анан көл жак менен өтүп атып, анан пристанга түшкөнчө ары бери басып карап коебуз да. Анан кандай адамдар эс алат болду экен, ушундай жерге эс алсак деп бир мамам экөөбүз аябай ушинткен күнүм эметкенбиз да. Я помню, ошол сүйлөшкөнүбүз, балдар менен келип кетиш керек экен, канча турат экен, могу коттеджин алыш керек экен деп сүйлөшкөнбүз да. Анан когда былтыр объявили, аябай прям мечты сбываются дегенде, еще раз кудайыман эмне сурасаң ошону берет экен. Вот как раз бул, по-моему, тоже красный вечеринка болгон, ошол жерде банкетибиз болгон да. Ооба, банкетке собирались, ошондо банкеттин алдында көл жээкке чыгып сүрөткө түшүп ушинтип эме кыламыз. Вот ана банкет, участников очень было много, кызыл көйнөк кийип, там припати еще было, очень интересно было. Мындай жерлерде сөз менен айтып берүү очень тяжело, просто нужно быть. И самое главное, бул жерде не только директор эмес, а именно менеджерский уровеньден барса болот да. Кулагыңыздарга алтын сырга, если ушундай сонун эс алгыңар келип атса, минимальный затрата менен еще обучение, мотивация алам дей турган болсоңор, азыртадан спонсорларыңарга, менеджерлериңерге, директорларыңарга кайрылып азыртадан план түзүп уже
аткара баштасаңар болот да, потому что азыр жасап койсоңор командаңардан 2 адамга эле ушуга көлгө менен кошо барганга деп жардам бере турган болсоңор, ал экөөнө жардам бергенче эле 2 веткаңардан 2 адамга жардам бергенче өзүңөргө дагы путевка аласыңар да. Эгер өзүңөр жалгыз барсаң, это жалгыз барган, а команда менен барган это совсем по-другому да. Потому что мен биринчи жолу барганымда жалгыз барсам, кийинки жолу барганымда сколько там 4 менеджер менен бардым, ушундай болду. То есть каждый раз барганымда көбөйүп бардым. И анан могу последний раз барганымда целый коттедж был нашим, да, с нашей командой. И коттедждерде вот такой большой домдорду нам дали, и ушундай сонун домдордо жили. Менин основной инстаграм аккаунтумда ким бар болсо, ассамблея деген эме мындай актуальный да стористерди сохраненный бар. Ачып көрүп чыксаңар болот, как пансионаттын баарын освещать этип, кандай жерде жаткандарыбызды да. И бул эме, по-моему, мы там посчитали вот весь наш проживание, питание, вечеринка, гуляние, вот подарка эмелердин баарын алганда, по-моему, 74 000 сомго, ар бир адамга 74 000 сомдон айланган, если я не помню, да. Ой, если я правильно помню, 74 000 сомдон киши башына. Вот представляете, насколько компания нас ценит. Иштейм, кылам, жасайын деген адамга 74 000, почти $1000 бир адамга. Анан ушул эле эме Радуга Вест пансионатынын чоң саройдо дагы бир филиалы бар. Анан мен келип эле такая күйөөмө айтып эле, ал постоянно ошол Радугада эс алат. Анан айтса мен дагы балдар менен алып барып келейин деп калды. Анан хорошо деп мы поехали. Там правда такой большой шикарный этот коттедж, как здесь не получилось нам снять, да, потому что ну сняли неплохой, чуть поменьше для нашей семьи, но нормальный сняли, питаниялар бар жок бар ичинде, но все равно Oriflamedей болуп барып эс алып келгендей болгон жок, во-первых. Во-вторых, Oriflame менен жүргөндө о деньгах даже и не думаешь, да. А когда сама уже барганда акчаңды карап, эсептеп ушинтесиң. И когда мы приехали, мы посчитали, нормальные деньги потратили, да, өзүбүздүн деле счетубузданчы. И лучше вот так ушундай мүмкүнчүлүктөр менен барган жакшы, конечно. И вот в конце меден кийин мы сфотографировались, да, вот ушел все участники, это было в прошлом году. И в этом году тоже, там наверняка тоже такой же болот, Oriflameде эмне кипиш болуп атса эле бүт баарына квалификациясын аткарып бара бериш керек, не пожалеете. Это вот внутри Кыргызстан боюнча масштабный такой мероприятиялар, андан сырткары несколько городах были, так как интернет аркылуу иштегеним үчүн инстаграмдан девчонками мы знакомимся, я к ним ездила, да, то есть Жалал-Абад, там Ысык-Көлдүн Покровка, Жети-Өгүз райондорунда были, Вашен, чоң райондорунда были, да, то есть с Oriflame Кыргызстандын дагы канча бир городдорунда удалось побыть, да. Анан вне айта турган болсок, Алматыда то ли 3-4 жолу бардык. Это вот еще вот это ассамблеядагы эмелер, вечеринкадагы угощениялар, козу грилдерди, об этом тоже айтпасак болбойт. Баары кыргыз экенбиз да, кичине кой союп эт жегенди жакшы көрөт экенбиз да, даже и не такие, и не один козу грилдерди жеп келесиңер. И по поводу Алматы, вот это, по-моему, моя самая первая поездка, вот это тоже мои девочки, да, или вторая, наверное, первая поездка. Бул встречага не только менеджер, но и жаңы келген консультанттар дагы барганга мүмкүнчүлүгү бар. Здесь большое мероприятие болот. Как всегда, наше руководство и топовые растущие лидерлер келет, делятся опытами, и заодно башка жерди дагы, шаарды дагы көрүп келгенге мүмкүнчүлүк болот. Это уже Еспер Мартинсон менен түшкөн моя самая любимая фотография. Я себя голливудской звездой чувствую, когда вот эту фотографию вижу. Красная дорожка, элегантный, красивый мужчина в смокинге, да, и просто вот айтып атпайм, было ощущение, просто ошол дорожкадан басып өтүп көрүш керек, да, вот я себя чувствую именно голливудской звездой, именно вот премия Оскарга барып аткандай эле чувствую, да, когда я вижу вот эту фотографию. И
И также командные дагы обучения выездные были, то здесь уже, по-моему, директорский состав, да. Нур-Султандын өзүнүн паркы бар экен, көрүп келдик аябай очень интересно, настолько уважаемый человек экен, то есть и шарды дагы погуляли, да, и знаете, ушул обученияга баргандагы алган знанияларым до сих пор мне помогают в этом. Потом на следующие разы, вот это уже в прошлом году тоже это большое мега мероприятие, да, и здесь уже у меня было открытое звание директора, старший менеджер болуп сахнага чыгып куттукталып атканда там, но поверьте, Алматыга барып просто старший менеджер, директорские звания, даже старший директор, золотой директор звания, это такое ощущение, как будто наша 3% деле вот, да, прям хочется уже топовые званияларды открывать. И ошондой болуп барганда. Здесь уже наша команда, наверное, да, югтан келгендеги чогуу түшкөн фотография. Это как раз консул ресторанында болгон мероприятие тоже. Очень классное мероприятие было. И это мероприятие мне очень сильно запомнилось, когда наш спонсор сапфировые звания закрывала. Мы были сапфировой командой, тоже вместе с ней выходили на сцену. Самый такой аябай гордость боло турган моменттер болгон, да. И я очень рада, что именно Oriflame'дин дүйнөсүнүн именно вот актив кайдзен командасына попала, да, потому что нигде, ни в одной команде нету того, что у нас есть в нашей команде. Кто давно, кто попробовал на себе, это подтвердят, поймут, да. Итак, вот так вот изменилась моя жизнь. Кстати, забыла еще. Кроме того, недавно ли я побывала в Москве, наши московские командалар менен да встретилась, очень рада была. 2 жылдан бери онлайн көрүп жүргөндөн кийин живую Айбеден я никогда не забуду, Жазгүл эже, прям Альва же, вообще вживую с вами встретиться, увидеться, вообще по-другому было. Если вы в эфире, большой-большой привет, прям как будто ты Москвага келдиң, и өзүмдүн туугандарымын дагы Oriflame'деги партнерлорубузду көргөнгө аябай рада была. И туугандарым болсо таң калып атпайбы, сен биякта эч кимиң жок деп эле ал мет элдесек эле командаңан бошобой койдуң го дешип күлүштү да. И на самом деле Москвага барганда да эми ушундай ситуациялар болуп калат экен, это жизнь экен да, ни в чем не предохраниться эте албай калат экенсиң да. И ошондой маалда уже ошол адамдарга кайрылсаң без проблем, без ничего выручили, да, особенно Айдеженин эмеси, это спасибо большое, да. И вот, и поэтому Oriflame менен кайсыл дүйнөгө барбагың, кайсыл шаарга барбагың всегда на высшем уровне болот да, и не будешь бояться. Анан мы были в Цюрихе, потом Испания, да, болдук, Пальма де Майорка, да, почему-то я Пальма де Майорканын фотографияларын сюда не включила, возможно, может быть, Пальма де Майорка, эфир, вот, эфирин побольше расскажу, наверное, да. Вот это вот бизнес-часть бараткандагы фотография, вот, я именно өзүм каалагам, что именно российский команда менен барсам экен деп, и мен делегация, именно российский делегация менен болду, поэтому кыргызстандардыкы вот такие вот футболки были голубые, у меня вот розовые, как Кимеджи, Аслахан эже экөөбүздүкүндөй, вот. Потом вот это вот тоже бизнес-часть, аябай интересный, классный моменттерди алдым. Да, я сейчас занята, потом выйду, поговорим, ладно? Не мешай мне, хорошо? Ты меня дашь? Да, договорились. Хорошо, договорились, иди. Вот, видите, дети до сих пор рядом, чтобы эфирге тынч отуруш үчүн они у меня вымогают кока-колу. Вот, на самом деле, какие дети, да. Вот, это вот бизнес-часть болду, и бизнес-частьтан мага именно вот компания Oriflame'дин основательдери, баласы Александр келди, Афьёкник, и Роберт Афьёкник келди, и недавно анын старший агасы өтүп кеткенин, и ошол сахнага чыгып, ыйлап, толкунданып,
анан Oriflame'дин вот миссиясын, булардын стремлениясын айтканда аябай жүрөгүм дирилдеп, ушундай бир башкача болдум. Туура компанияны тандаганыма, туура жерге убактымды бөлүп, алыска аркан таштап бизнес куруп атканыма аябай рада была, да. И мындай нерселерди опять-таки за деньги не купишь, да. И вот так вот получается бир канча мамлекеттерди, өлкөлөрдү көрүп келгенге мүмкүнчүлүгүм болду, да. Это не считая финансовый жакты, да. Но мы все должны понимать, мындай суроо болуп атса керек да, эми хорошо барыпсың, эмне кылганың үчүн бардың, да, эмне кылган үчүн ушул там финансы акча айлыгыңды алып атасың деген суроо болсо керек баарыңыздарда эле. И Oriflame'да акча табуунун 8 түрү бар. И 8 түрүнүн ар бир, например, башка компанияларда бар го, адам келгенден кийин регистрация болгондон кийин там финансовый пирамида болсо астындагылар сала берет, үстүндөгүлөр акча алат, да. И бывает, что ой MLM не хочу, ал пирамида деп калышат, да. Бирок кандай пирамида экенин дагы билишибиз керек. И да, на самом деле Oriflame пирамида, но ар бир консультант өзүнүн уровенине жараша, иштеген кылган эмгегине жараша акчасын алат. Эгер, например, сиз келдиңиз, сиз эгер жакшы иштесеңиз, өзүңүздүн спонсоруңуздан дагы көп доходко ала аласыз. Эгер сиз жакшы иштесеңиз, и көлгө дагы барасыз, и банкетке дагы барасыз, и менеджерский конференцияга дагы барасыз, и золотой, и бриллиантовый исполнительный конференцияга чейин барасыз, да. Бул жерде сенин жүзүң сулуу экен, сен мынча акча берип кой, мен сага көтөрүп коем деген жок. Ар бир адам өзүнүн кылган ниетине, жасаган жумушуна жараша плоды получают, да. И компания Oriflame эң чоң акча ушундай саякаттарды, мүмкүнчүлүктөрдү, признанияны именно за создание групповой товарооборота, за выращивание лидеров платит деньги, за организацию товарооборота платит деньги. То есть это не значит самой затариваться, коробка товарларды алып аларды перепродавать этүү үчүн эмес, а именно за выращивание лидеров, за то, что биз Oriflame'ди мүмкүнчүлүктөрүн адамдарга айтып атабыз, ал адамдарга арзан баада жана европейский стандарттагы качественный продукцияны алганды үйрөтүп атабыз, личный кабинет ачып бергенди үйрөтүп атабыз, заказ алганды үйрөтөбүз, подаркаларын алганды, ал адамга, не знаю, директор болуп $1000 премия алганды үйрөткөнүбүз үчүн компания бизге шведский пенсионер кылууга даяр, да, премия берүүгө даяр, бекер саякаттарды берүүгө даяр, чоң сахнада алып, монтип королева кылып көтөрүүгө даяр, да. Но это бул нерсени рекрутирование деп коет, создание команды. Мисалы үчүн мындай карасаңыздар, директор болуш үчүн 21 күндүн ичинде товарооборот 300-350 миң сом туруш керек, да. Но элестетсеңиз, өзүңүз жалгыз сата турган болсоңуз, это же сколько же надо бегать, каталогов раздать, чтобы продать. То есть мы продажами не занимаемся. То есть имеется в виду, вот байкуш болуп, коробка товарларды көтөрүп алып сатуу эмес, а именно продажа информации, продажа возможностей, да. То есть мы в таком мире живем, если ты не продаешь, тебе что-то продают, да. И наоборот, продажаны сүйүш керек, но продажаны кантип жасашты дагы билиш керек. И, наверное, вот этот вот биздин эмеде, вот именно вот Oriflame'де продажанын дагы эң сонун кандай десем, маанисин үйрөтөт экен. Если ушул жерден осваивать эте алсаңар, я уверена, вы всю жизнь будете жить очень хорошо, будете жить как миллионеры, да. Итак, давайте рекрутирование. Сегодня мындай основада бул аябай несколько темаларга бөлүнүп берет, и в конце мен обязательно заданияларды берем. Мен сиздерге гарантия берем, гарантия на результат, если вы будете пользоваться всеми теми рекомендациями, которые я вам сейчас оставлю. И с этого момента давайте вытаскивайте блокноты, ручки, потому что мозгибизде, мээбизде сактап калабыз. И так-то внешней информации очень много, не надо загружать мозг, невидимый болуш үчүн лучше запишите себе куда-нибудь, это очень важно, да. Рекрутирование – это основа нашего бизнеса. Если вы хотите быть успешным, если вы хотите зарабатывать деньги, өзүңөр максат койдуңар, 10 миң, 20 миң, 30 миң, 40 миң, 50 миң, да, ал нерсеге чыгыш үчүн команда куруу зарыл, рекрутировать этиш керек. И команда куруунун эмне пайдасы бар? Не үчүн команда куруш керек, правильно кандай системада построение кылыш керек үчүн мен сиздерге 4 китепти окууңарды сунуштайм. Биринчи
китеп «Мастер мотивационного рекрутирования» Александр Бухтияров. И как только рекрутировать этип мындай баштап аракет кылып баштаганыңарда эле аларды адамдарга мотивациялык кантип аларды өзүңөргө тартыш керекти үйрөнүш үчүн Александр Бухтияров «Мастер мотивационного рекрутирования» ютубка забейте, 2,5 сааттык эле аудио эми үшүп барганча бир жака баратканча эле угуп коесуңар. Первая книга. Вторая книга «Работа с возражением», тоже Александр Бухтияров, потому что тымпыйган адамга караганда силерге каршылык көрсөткөн адам жакшы. Себеби ар бир каршылыктын аркасында скрытый вопрос болот. Например, ой, я не умею продавать десе, значит, я не умею продаваттын аркасында турган болушу мүмкүн. Возможно, ал бирөөнү көргөн, сатып жүргөнүн. Возможно, ал адам байкуш көрөт. Возможно, не знаю, өзүнүн страхтары бар, да? Либо, ой, сетевой, это не моё десе, возможно, ал финансовый пирамидадан коркуп атат. То есть, когда человек не знает, правильная информация жок болгон үчүн, ошон үчүн анан ошо билбестен возражение айтышы мүмкүн да. И чтобы ошого даяр болуш үчүн заранее өзүңөрдү бронежилет алып кийип алыш керек. Второй вот книжка «Мастер мотивационного рекрутирования». И третий, наверное, вот эту книжку лучше стоит первой прочитать. 10 уроков Don File на салфетке деген бар, MLM бизнестин значениясы, потому что смотрите, бул жерде MLM бизнес ушунча сонун эметилген. Например, силер кылам жасайм деп өзүңөргө окшоп активный бизнес курам деген 5 адам таптыңар. Ал 5 адамдын бирөөсү мен кылам жасайм дейт, бирок на самом деле эчтеке кылбайт, пустышка болуп калат да. Бирөөсү продавец болуп калат, бирөөсү умный покупатель болуп калат, өзү үчүн эле керек нерселерди алат. Но вот эти два силерге окшоп бизнес кылам деген золотой кораблик болот да. Бул серебряный кораблик болушу мүмкүн, деревянный кораблик болушу мүмкүн, бул серебряный кораблик болушу керек. Но вот здесь вот пустые кораблики. Но биз ушундай экенбиз, слабыйларга жардам берген жакшы көрүбүз. И почему-то барып эле пустойго эле барып эле жабышып эле болгон энергиябызды кетире беребиз да. А на самом деле мы должны больше уделять вот этот золотой и серебряный, потому что серебряныйлар дагы барып этот золотойго айланышат да. Поэтому портто турганда деле более ценныйраак кайсыл? Конечно, золотой, серебряный корабльдер да, чем нежели пустой корабльдерге караганда. И смотрите, могул эки адам, золотой кораблик. Ушул эки адамга өзүнүн эки адамын тапканын үйрөттүңөр. Командада 4 адам, Ал 4 адамга ар бирине өзүнө 2 адам үйрөтсөңөр, командаңарда 8 адам болот да. А если силердин командаңарда 8 эмес, 5 адам болсо, бул 5 адамга өзүнүн 5 адамын тапканды үйрөттүңөр. 5 золотой кораблигин тапканды үйрөттүңөр. Командада уже 25 адам. Ал 25 адамга өзүнүн ар бирине 5 адамды үйрөттүңөр. Командаңарда 125 кылам жасайм деген бизнес партнер, да. Вот видите, это Don File вообще 1 сааттык эле китеп, да. И тоже, когда будете слушать, записывать этсеңер болот. Первое время вам будет непонятно. Это нормально. Бир сөз дагы мээңерге кирсе, это здорово. Потому что мен Don File'дын эле китебин өзүм несколько, больше 10 раз слушала. Александр Бухтияровды дагы. То есть в год я несколько раз переслушиваю. И, конечно, энергия алыш үчүн дагы к чему-то быть подготовленный болуп барат да. Эми просто туруп алып эле орун момантты жасай бербейбиз дагы. Фарш алабыз, суу алабыз, то есть керек да. И бул жерде деле өзүңөргө почва даярдаганды үйрөнүш керек. И потом 4-я книга, самая важная книга, потому что мы менеджерский жумуштарды жасап атабыз. Это татуировка менеджери деген бар, Максим Батыревдин китеби. Прям это когда вот ушол китепти тапканга чейин, ошол китепти окуганга чейин, вот я настолько у меня были вот ситуации, да, я не понимала, да, прям, оно прям конкретно, как будто обо мне говорили, да, менин ушундай нерселеримди айтып аткандай эме болгон, да, потому что мындай ситуация боло берет эле. Я все өзүм изденип, өзүм бат-баттан табып алганды жакшы көрөм, и тоже такое же жду от кого-то, да, но не все так получается. И когда человек к тебе приходит, элементарно там верификация кылган эмне, сайтка кантип кирем деп эметип атат, ой, элементарный эле го, жасай бербейсиң, мындай кылбайсың деп, вот эме болсо, баягы нервиң чыгып баштайт да, же болбосо, ой, там мен адам жасай албай атам, либо инфочат ач десең, ошол инфочат ачканды дагы затрудняться эткөн ситуациялар болот. Люди разные бывают. И ошону айтпастан эле лыкылдата берсек, ал адам же стресс болот да. Просто вспомнить нужно себя, да, и нормальный менеджер вот бир жолу чыкайтып жашынакай кылып адамыңа үйрөтүп кой.
и ал адамың дальше башкасына үйрөтөт да, ошондой өтөт. То есть Максим Батыровдун дагы китеби аябай сонун китеп. Вот эти 4 книги, если эметсеңер, за неделю вы можете освоить, да, вот сейчас начните, уже вот к 3-му каталогу башталганда прям ушундай волна менен башталыш үчүн, да, и бул 4 китеп должно быть настольная книга. Если вам читать неудобно, вот мне неудобно читать, я не могу читать, это настолько много времени уделять, и я лучше күнүгө 1 сааттан аудиокнига наушникмен кулагыма салып коем, дома убираюсь, ужин готовлю, на улице иду, куда-то иду, обязательно слушаю. Во-первых, башка ишим да бүтө берет, и бул жактан мозгимди да качать эте берем, да, потому что мозгини дагы туура информациямен нужно качать, бесполезной информации, там коронавирус, еще говорят, там еще что-то говорят, незачем такие левые информации мозги засорять. Я не знала об этом, моя мама, муж приходят, а что айтат атта, я говорю, зачем, ал негативти мен заранее буду сюда тянуть, мне это не важно, депчи, мне важно, что wellness ничем организм поддерживаю, депчи, если мен коронавирусты угуп алсам, деп эле баштап элек эле могул жерге негативтерди айтып эле уже в мозгу все это я начинаю представлять, и даже балам түшкүрүп калса дагы, вот коронавирус жукту деп представлять этип баштайм, да, лучше андай левый эмелерди не знать, да, пропускать, анча мынча туура там новостилерди көрүп коюш керек, экономически андай мындай, но глубоко лучше не стоит туда лезть, да, в общем. Лично мое такое субъективное мнение, конечно, ар бир адам өзүнүн мнениясы болуу зарыл, но лично я так считаю. Итак, вот так вот ушундай 4 китеп менен подготовились, мы уже готовы, да, и начинаем рекрутировать. Рекрутированиянын 2 түрү бар, онлайн, офлайн. И смотрите, ар бир адамдын өзүнүн методу болот. Кайсы бир методду айтса эле, иштеп аткан методду таштап салып эле сразу чуркап кетүү туура эмес. Лучше пользуйтесь тем методом, который у вас получается хорошо. Но самый лучший метод, тот метод, который делает ваш спонсор. Потому что ваш спонсор ошол путьту өткөн, анын готовый системасы бар, готовый айдалып аткан 2 дөңгөлөгү бар, велосипеди бар. Не надо там другой велосипед придумывать и себе жизнь усложнять. Если ваш спонсор говорит, значит это делайте. Спонсор всегда прав, потому что я тоже была новичком. Менин спонсорум бир нерсени айтса, я вот лишний вопрос тоже не задавала. Если она это говорит, я это делала, потому что она это делает для моего роста. Вот нигде, кроме Oriflame, нету такого. Башка жерде просто мы привыкли өйдө чыгып келаткан адамды башынан басып, бутунан кармап жерге түшүргөнгө. Но наоборот, здесь бир мындай тал чачы чыгып калса дагы байкуш спонсор алып, жуулуп, өйдө тартмалаганга аракет кылабыз. Но насильно никого богатым не сделаешь, насильно никого менеджером либо старшим менеджером не сделаешь. Хотя мы друг за друга регистрируем, насильно эле болуп калышы мүмкүн, но погоны бар, акчасы жок болуп калат, да, либо акчасы болсо дагы случайно атып кармап калышы мүмкүн, но потом он может все потерять, да. Поэтому спонсор, во-первых, спонсоруңардын айтканын жасагыла, беспрекословно, без всяких, просто делайте. Ал адам ошол путьту өткөн, биринчиден, экинчиден, ал адам ошол путьту жасап атып результат көрсөттү, да, и значит с вами что-то тоже болот. Но это не значит зомби болуу эле бир эле нерсени кылырым. Нет, если у вас какие-то идеи, доча, закрой дверь. Если какие-то идеи, фишка, что-то новое болуп атса, обязательно айткыла спонсорам, моуну да кошуп көрсө кандай болот, ушунда эмитип. То есть это приветствуется, это тоже вот нужно делать. Өзүңөргө ответственность алып, өзүңөргө тапшырма алганды дагы үйрөнгүлө, да. И итак, онлайн, офлайн эки рекрутирование бар, но кандай рекрутирование, онлайн, офлайн, кандай рекрутирование болсо дагы самое первое, золотыми буквами куда-нибудь впечатайте, куда-нибудь напишите список знакомых. Это очень-очень-очень важно. Список знакомых — это бесплатный рынок. То есть Oriflame вы деньги не вкладываете, да, шапку никому не платите, как в других, но список знакомых и время, и терпение — это самое важное, что вы будете вкладывать. Первое время будет казаться не видно ничего потому что бул жерде наемный жумуш эмес, сразу эле 10 000 десе балпет 10 000 алып калбайт, растущий доход болот, и доход будет всегда растущий, пока вы этого хотите, да. И бывает, что тут предела потолка нету, во-первых, во-вторых, никто вас не будет ограничивать, что очень здорово, да. И список знакомых, смотрите,
Менің примермен деле башында тоже я начала это делать, и первый откастардан кейін я начала уже испугалась, и холодный рынокка кеттім. Но холодный рынок, список знакомых деген, это наш теплый рынок, а оттуда уже холодный теплый рынок был баштайды. Вот холодный рынок это незнакомые люди, с которыми вы познакомились, и вы уже бизнес-презентацияны сунуштап атасыңар, и бейтаныш адамдарды көндүрүп, ишендирип эметкенче мындай уақыт көбірек кетеді да. А теплый рынок айтсаң, если авторитетің жақсы, улам бір жерге башың сала бербеген адам болсаң, пир айтканыңдай эле келишет да. Но не все келбейт. Баары эле Oriflame для всех, но не все для Oriflame деп коет го. Баарын эле сулуу кылып, баарын эле саякаттатып берсең болбойт. Но если нет десе, это еще не значит никогда. Сейчас он может сказать нет, но потом он скажет да. Давайте вот, например, могул жерден деле менин билишимче Алакан эже деле, возможно, Гүлзен эженин партнерунун теплыйынан болуш керек, список знакомыйынан, мне кажется. Угулай эже тоже Гүлзен эженин теплый, да, вот могу сказать. Мен өзүм жөнүндө айттым примерлерди, да, но остальной лидерлердикин я не помню уже, кто как приходил, да, вот. И поэтому не стесняемся, а сразу вот список знакомых составляем. Список знакомых составляем каким образом? Инстаграмга киресиңер дагы в первую очередь дайыма жакын сүйлөшкөн Инстаграм, Одноклассники, весь социальный сетьке кирип туруп 50-100 адамдан список знакомых түзөсүңөр. Но бул список знакомых постоянно нужно пополнять. Туугандар, тааныштын таанышы, куда чаңар, потому что помню, куда чаңарды алып келсеңер болот. Аптекадагы кыз да, потому что баарлашып сүйлөшүп калсаңар все равно. Соседка, там магазиндеги кыз, гүлдү саткан с магазин одежды для ребенка, где вы покупаете. Все они наши знакомые. Когда-то сүйлөшүп мамиле кылышып калсаңар, ошолордун баарын эле жаза бергиле. Главное, напишите, ни за кого не выбирайте. Если бы менин кайнэжем в то время, ой, зачем, анын 2 баласы бар, күйөөсү багып атат, ей это не нужно деп. Если бы она меня тогда не пригласила бы, если бы она за меня решила, я бы и не пришла бы. Я не знаю, где бы я была, но я не пришла бы. Факт в этом, да? Факт в этом. И я бы не увидела тот мир, который сейчас у меня есть. Испанию я не увидела бы, да. Не знаю, много чего не увидела бы, да. Вот. И бывает, да, отказы будут, тааныштарыңардын ичинен. Но отказдар боюнча мы более детально в следующий урок поговорим эфирлерде. Но вот список знакомых составляете. И список знакомых как только составили, если вы умеете уже бизнес-презентация айткан болсоңор, бизнес-презентация отуруп алып онлайн айта бересиңер. Либо если силердин спонсорыңар офисте мастер-класс, бьюти-вечеринка, там не знаю, там сам себе визажист курстарын жасап аткан болсо, колунан бутунан жете эле ошол таанышыңарды алып келгиле. Это уже получается офлайн рекрутирование, потому что онлайн это да жакшы, алыс турган там Россияда, башка шаарда жашаган таанышыңарды алып келе албашыңар мүмкүн живой встречагачы, но WhatsApp аркылуу бизнес-презентация айтып берсе болот. Но если есть возможность приходить на живые встречи, лучше приходить на живые встречи. Это самый лучший вариант, да? Вот. Итак, составим список знакомых. И список знакомых, например, если иногда бывает, зорго 10 адам чыгат, 20-30 адам чыгат. Ничего страшного, просто составляйте, жаза бергиле. Ал адамыңар азыр нет десе, кийин деле мы будем к ним возвращаться. Но суть не в этом. Главное, напишите. Өткөндө, когда мен да ошентип жазып атканда, вот я же говорила, первый раз мага отказ болгондон я уже все отказ кылдым. И ал аяшым төрөп ушундай болду, я ее не приглашала, и уже 2,5 жыл өттү Oriflame'ге келгенен, и я решила ей написать, пригласить. И она сказала, недавно ли башка компанияга зарегистрировалась, и там у нее команда башталды депчи. И я же могла за нее не решать, и ошол таанышымды алып келсем аяшымды, она могла бы у меня в моей команде работать, да, а не в другой команде. Сейчас она тоже уже директорское звание открывает и все такое.
Вот если бы я не за нее не решила, она была в моей команде. Я знаю, что она за мной следит, сейчас очень смотрит. Но она же не может ел жақтағы уже бар командасын таштап кете албайды. Я бы тоже вряд ли бросила, да. Но если бы я в свое время ей предложила, а не за нее решала, она бы пришла бы в мою команду, да. Бұл бері ситуация. Эки ситуация. Моя школьная подруга, она төрөп, тоже декретте была, именно Oriflame келгенде первый год, то я ей предложила, она отказалась, она у меня пару помад заказала, с тех пор мындай байланышкан деле эмеспиз, да. И я смотрю, она после родов өле толып кеткен болчу, и оказывается, это был ее боль. Я помню, она это говорила, я похудела деп суп жөнүндө айткам, но недостаточно я ей говорила. Вот, и так получилось, что она по профессии тоже врач, и сейчас в другой сетевой компании работает. За счет этого она похудела, сейчас активно начала бизнес строить, именно через Инстаграм начала работать. То есть мен бир жыл айтып эле калбастан, через некоторое время, по мере своего роста, я должна была ей тоже предложить заново, да, өзүм списогымды карап, и эметсем, она бы пришла бы опять в мою команду тоже. Представляете? Вот такие вот две эки менин теплыйман, танышыман адамдар башка компанияга кетип атат, да, и там они становятся успешными. Я им желаю успехов, ар бир адам өзүнүн издегенин ар кайсы жерде табат. Но факт в том, что за них я решила, она сказала нет, она сказала так, она родила, деп, за них решать этип алган үчүн я упустила этих людей. Чтобы с вами тоже такого же не было, не решаем ни за кого, просто пишем. Пишите. Анан жазгандан кийин спонсоруңарга сиз айта албасаңар айткыла. Мен бул адамдарга эмне деп айтышым керек деп. То есть готовый скрипт берет. Анан готовый скрипт берсе, тиги спонсоруңардан алып туруп тиги переслайд этпейг эле спам болуп калат. Хотя бы скопируйте, кичине бир-эки сөз добавьте от себя что-то, да, там бир-эки коронный сөзүңөр бар го адамды. А то нар жактан отурган адам түшүнөт, что-то бул зомбированный болуп калыптыр депчи. Переслайд эткен дагы көрүнүп калат. Просто скопировать, ставить кылып койгула, либо кагаз ручкага отдельно вот сюда напишите то, что вам даяр скрипт берет го спонсоруңар. И 5-6 сыйра окуп койсоңор, кечеңде бир кызым ошентип берип атпаймынбы скрипт, анан голосовойлорду жөнөттүм дейт. Ошол жөнөткөн голосовойң мага жөнөтчү десем, мага жөнөтөт, анан айтып атат, бияктан тетрадь шырк деп ачып атат да, сүйлөп атат, анан окуп атканын билинип атат, деп окуп атат, шырк деп бумаганы ачып атат. Аябай күлдүм да, айттым, конечно, ушинтип атсаң тааныштарың эч ким всерьез не будет воспринимать. Давай голосыңды, как обычный, спокойный, уверенный голосыңды подготовим. Ошол эле баракты, анан митиган баракка жазбай, кичине чоңураак эле баракка жаз, көп болсо 3 предложение чоңураак кылып жаз, анан мындай кылып кой дагы, тилиңди көндүрүп оку бир канча жолу, анан голосовой менен лучше отправляй, либо чалсаң деле мындай коюп ал, не стесняйся, не дрожи, просто подготовь, тилиңди подготовь к этому, и анан айт, предложение кыл. Либо өзүңдүн эметип смайликтериңди кошуп, кичине мындай кылып өзүңдүн почеркиңди кылып, готовый смс кыл, анан отправляй дет тааныштарыңа, да. То есть 50 адамдан, 100 адамдан список знакомых түздүк, и күнүгө 10 адамды будем обрабатывать, да, обрабатывать, и да, десе силердин командаңарга кошулат, нет десе силердике клиент болот, если даже клиент болбосо так, оставляем, через 2 месяца к этому человеку обратно возвращаемся. И давайте, раз уж пошло, ошол тааныштарыңарга эмне деп айтасыңар, да, например, мен эмне деп айтмакмын, давайте записывайте, пишите. Кандай деп обычный эле поздоровалась, да, ошондой кетет. Анан мен биринчи очередь силерге рекомендация бермекмин жабык информацияга чакырууга, потому что Oriflame десе көпчүлүгү товар сатуу, Oriflame мүмкүнчүлүктөрүн биле бербейт. А если ал адам сиздердин кандай десем, если багы мүмкүнчүлүктөрүн биринчиден укса, потом анан Oriflame значит ушундай экен, ушундай болуп, кандай десем, мүмкүнчүлүктөр ушундай болуп турбайбы деп, анан силерге багындай информация угуп көрүп, анан жооп айтышы мүмкүн да. Если сразу Oriflame десе, же өзүңөр эле барып эле, жаңы келип эле бизнес приложение кылсаңар, алардын возраженияларына вы еще не подготовлены, лучше это делать с вашим спонсором, да. Если ваш спонсор тоже жаңы келген новичок болсо, если информация бере албай аткан болсо, спонсоруңарга кайрылгыла, либо менеджериңерге кайрылгыла, ал адам силерге сөзсүз жардам берет.
И так, таким образом, эмне деп айтып баштайсыңар да, тааныштыңар, таанышып, саламдаштыңар, анан айтсаңар бут проект актив кайдзенге интернет аркылуу иштегенге же болбосо үйдө отуруп иштегенге мүмкүнчүлүк бар экен, бекер саякатка чыксаң болот экен, ысык көлгө барсаң болот экен, андан сырткары же болбосо международный саякаттарга барсаң болот экен, менеджерский вакансия бар экен, 20 000 30 000 сом айлык экен, маалымат угуп көр. Бүгүн кечки саат 8-де же 9-да 10 мүнөт убактыңды кетирип, если бизнес идея жаккан болсо иштеп көрөбүз, если жакпаса эч нерсе эмес деп. Анан тааныштар ой эмне экенин анан айта берсең, анан дейт го десе, нет, давай ошол убакытка метелели, мен өзүм жаңы эле кирдим, толук информация бере албайм, но менин спонсорум ал отуруп ал сага жакшы маалымат айтып берет, анан исходя из этого суроолоруң болсо жооп берсең болот десең болот да деп. Анан кечки саат 8-де 9-да спонсоруңар кайсыл убакытта мен бошмун, ошол убакытта кыл десе, ошол убакытка заранее тааныштарыңарды айтып, за полчаса чат создавать этесиңер, ошол чатка кошосуңар. 2 адам болсо 2 адам, 1 адам болсо 1 адам, спонсоруңар кошосуңар. А спонсоруңар кошуп, таанышыңар кошуп коюп эле отурбаш керек. Обязательно таанышыңар менен спонсоруңарды тааныштырып коюшуңар керек. Спонсоруңарды дагы аябай дорого, красиво продайте. Если красиво, дорого сата албай аткан болсоңор, спонсоруңардын фамилия атын до конца билбесиңер, спросите спонсоруңардан. Мен бул таанышыма силер менен тааныштырыш үчүн первое приветственное слово ошол чатка эмнени жазайын депчи. Потому что жазганда мынтип жазсаңар болот. Например, Кутмангевич бул жерде менин спонсорум, актив кайдзен проекттин директору Баланча сиздерге жумуш тууралуу маалымат берет. Жана ошондой эле бул жерде менин жакын курбу кызым Алина, да, либо менин тетям или ушундай деп өзүңөр таанышыңарды айтып тааныштырып койсуңар, все, дальше спонсоруңар өзү алып кетет. Ушундай кылабыз да. Если вопросы будут, пишите ниже, обязательно отвечу. Вот таким образом делаете. Анан спонсоруңар дайыр скрипт берсе, ошону эле переслайд этпейбиз, то есть хотя бы скопируйте и ставить кылгыла. Анан иногда бывает бул жерге таанышыңдын атын жаз деп көп точка коюп койсоң, ошону бул жерге таанышыңдын атын жаз деп туруп тиги общий группага жөнөтүп койгон да учурлар болот. Так не делаем, то есть все не спеша, обдуманно делаем. Конечно, такие моменты тоже бывают. Мы все люди, мы все ошибаемся, да, но ушул жерлерден заранее спонсор это как мама. Если сурабасаңар, мы же не знаем, что вы до этого додумаетесь или не додумаетесь, да, поэтому лучше об этом проговаривать. И не стесняйтесь. Самый лучший глупый вопрос — это незаданный вопрос. Лучше задайте, спросите, чем там глупо выглядеть, да. Итак, список знакомых составили. Күнүгө 10 адам менен обрабатываем. Ал адамдарга эмне деп айтабыз, салам, кандай, актив кайдзен проектисине интернет аркылуу иштөөгө жумушка кирдим, мүмкүнчүлүктөрүн укканда именно сени ойлодум, себеби сен дагы мага окшоп балдар менен үйдө отурасың. Бул маалымат, бул сунуш сага аябай кызыктырса керек. Үйдө отуруп балдарың кучактап 20 000 30 000 айлык алсаң болот экен. Бүгүн кечки саат 8-де информация укканга WhatsAppка кир, убактылуу группага маалымат угасың, бизнес идея жакса иштешебиз, жакпаса эч нерсе эмес да, ушинтип айтасың. Либо анын основной жумушу бар болсо, кандайсыз, жакшысызбы, ооба түшүнөм, зарплатаны күтөт деп ушундай больной темасы чыгат да, ооба түшүнөм, ошол основной жумушуңузга кошумча жумушта иштесе болот экен, бул мүмкүнчүлүктөрүн укканда именно сизди ойлодум да, давайте маалымат угуп көрбөйсүзбү. Аябай жакшы сунуш экен, жакса иштеп көрөсүз, жакпаса эч нерсе эмес. Информация угуу, это вас ни к чему не обязывает. Кечки саат 8-де убактылуу группага кошуп коем. Менин спонсорум маалымат айтып берет. Мен өзүм айтайын десем жаңы эле кирдим, досконально айта албайм, но она все расскажет. Деп эле теманы жаап койгула. Анан чатка киргиздим, саат мынчада башталат деп аны киргизебиз. Киргизгенден кийин спонсоруңар менен таанышыңарды тааныштырып коебуз. И все, дальше тихо, мирно смотрим, что они делают, как ваш спонсор разговаривает, смотрим. Человек вашу команду умеет кошулса, ура, молодец, класс деп себя обрадуем. Но если ты таанышыңар жок деп силерге чыгып барып хайт этип силерди отговаривать этсе, тоже поспешные выводы не делаем, туда-сюда не сломимся, потому что ал адамды да байкап көрүш керек. Мүмкүн көзү менен ушуп отуруп, жинденип отуруп, силерге чатка кирди, ал маалыматты угуп туруп, блин деп негативин силерге пускать этиш мүмкүн. Либо по жизни өзү неудачник человек. То есть поспешные выводы не делайте. Если вы чувствуете, что это ваше, что вы к этому пришли с какой-то целью, значит, это нужно до конца бороться, а не с полпути уходить. Хорошо?
Это вот основной список знакомыйды, вот просто WhatsApp-тан эле маалымат алуу болду. Анан таанышыңар, если ал таанышыңарга бизнес айта албайм, пока не готова десе, допустим, баш спонсорыңарга мастер-класс алып келсеңер болот. Кейинки способ, то есть ошол сразу эле бизнес презентацияга алып келдиңер. Кейинки мастер-класс, это вот, смотрите, мастер-класска, например, спонсоруңар айтат да, неделя мончанчы күнү саат мончада мен офисте болом, ошол жерге адамдарың алып келсең болот деп. Подружкаңарга отуруп эле айтсаң, вот, слушай, давай сходим, бесплатно чистку лица делают, интересно очень. Үйдө отурасыз, и так эле жөн эле бир саат вакытты кетирип барып коелу деп, барасыңар. И приходит, анан тоже спонсорыңар менен таанышып койсуңар, спонсорыңар что дальше делает билет. Но если силердин таанышкан спонсордо новичок болсо, если спонсорыңар мындай мастер-класс кылбаса, мен спонсорум кылбайт да деп жаловаться этпей, научитесь, делайте сами. Делайте сами. Что нужно? Кремим жок да деп так отурбагыла. Хотя бы самый арзан эмне Essentials алгыла. Пет тазалагычы менен неме бир баночка кремин. Ошону менен баштагыла. С чего-то нужно начать. Но если спонсорыңар кылбай атса, менеджериңерге айткыла. Менеджериңер кылбай атса, анын вышестоящий директоруңарга кайрылгыла, да. У нас никогда в помощи никто не отказывает, да. Анан бывают чайные встречи, тоже такое. Таныш подружкаң менен келесиң, сүйлөшөсүң. Ошондой встречага, если новичок болсоңор, если еще не готов, бизнес-презентация айткан, не лезьте. Лучше этот жөн эле отуруп эметкенче, ой, каталог берип эметсеңер болот, через продукт приглашать этсеңер болот, либо ошондой встречага спонсорыңарды алып алсаңар болот. Это у меня девочки с холодного, то есть мы познакомились в Инстаграме, уже активно начали что-то, и живой встречага келип, уже живыми активными контактами начинаем работать там. Либо бывают такие ситуации, бьюти-вечеринки тоже, либо от компании, либо от команды тоже устраиваем. Это уже офлайн мероприятиялар келет. Если ушундай мероприятиялар болот экен, адам алып кел десе, каяктан болсо дагы көчөдөн кетип атсаңар дагы бир-эки таанышыңар жетелеп кергиле, обязательно. Это вам поможет сразу заказы менен готовый адамдарды регистрация кылганга. То есть это анан, смотрите, есть еще вот такой вот метод, мой самый любимый метод. Именно ушундай метод менен менин почти 6% консультантымды за 3 дня 12%ке чыгарганбыз. Ошол эле каталогто у нас и 15-ка, и 18-ка вышла, да, то есть колоссальный. Одна ветка просто с 12%-тен 18%ке прям көтөрүлгөн. Что это значит? Например, тыңыраак эки келинди аласыңар, жаныңарга тыңыраак, например, мындай кошуналар менен келишип катышкан ушундай жерде жашай турган болсоңор, айыл жергесинде мындай бар го, ушундай жерлерде жашай турган болсоңор, либо просто шаарда жакындарыңар бар болсо, эки таанышыңарды айткыла дагы, айтасыңар, мен үйгө ушундай бьюти-вечеринка кылып аттым эле, либо кафеге бир жерге, да. Амир, выйди, дверь закрой. Потом поменяешь, иди. И вы говорите, мне помоги организовать бұл мероприятияны, потом я тебе сделаю подарок деп. Анан эки тыңыраак айтасыңар, если алар экөө эле 5 адам алып келсе, өзүңөр 5 алып келсеңер, бир мероприятияңарда 15 адам болот. Анан 3 стол кыласыңар. Биринчисинде wellness стол, экинчисинде knowledge стол, үчүнчүсүндө бизнес стол. 15 адам келди, ар бирин 5 столго бөлөсүңөр. Бирөөнү бизнес презентацияга өзүңөр отурасыңар, же башка командаңардагы бир активный кызды отургузасыңар, бирөөсүнө болсо wellness жөнүндө отургузасыңар, бирөөсүнө болсо новичка отургузасыңар. 5 кирет, ар бирге максимум 15-20 мүнөт убакыт кетиресиңер. Биринчи столдо отургандар беттерин тазалатып, сразу мастер-класс көрсөтүлгөн болот. Экинчиде wellness жөнүндө айтылып дегустация болот, үчүнчүдө бизнес айтылып аткан болот. И через 15-20 мүнөт убакыт бүтөт, кайра үч столдогулар местами поменяются. Ошентип 3 жолу метод. И получается за
40-45 минут же 1 сааттын ичинде келген адамга бетин тазалайт, и wellness ичип көрөт, и бизнес презентация айтат. Анан бүткөндөн кийин сурайсыңар да кимге бул встреча жаккан болсо, эгер регистрация болуп, например, wellness алам десеңер же болбосо навеч алам десеңер кайрылсаңар болот деп. Либо кимге кошумча акча табуу кызык болсо калсаңар болот. Калганын эметкендер кете берсеңер болот. Заказ берем десеңер тегил жерге кайрылсаңар болот дейсиңер. Заказ берүүчүлөр берки кыздарга кайрылат, бизнес кылам, регистрация кылам, моуну алам дегендер бул жердеги столго кайрылат. Ар бирин жазып каласыңар. И все. 15 адамдын ичинен, я уверена, максимум 10 адам минус плюс 10 адамдан бери ар бери же 5 адам регистрация болот заказа. Ушинтип эме кылса болот. И ушундай встречаларды вот регион менен ори тур деп коет. Ори тур кылып несколько этапный кылып жасаса болот. Это тоже самый эффективный, максимально быстро результативный вариант для того, чтобы вырасти менеджера. На этом у меня время заканчивается. У кого какие вопросы есть, я быстренько посмотрю. Завтра онлайн рекрутирование боюнча айтып берем, как работать в Инстаграме. В это время 21:00 увидимся. Так, вопросы. Так. Вопросов, в принципе, нету, да? Не вижу вопросов. Вопросы вы можете директке деле оставить. Комментарийге деле под закрытый этот аккаунтка оставить. Потом кийинки эфирге жооп бергенге аракет кылам. Ошону менен убакыт бүтүп атат. 24 саат бою сакталат бул эфир. Кимдир бирөө киргенге успеть этпесе же связь начар болуп көргөнгө мүмкүнчүлүк болбосо, обязательно записти көрүп алсаңар болот. Жана ошондой эле я YouTube каналга загружу, если получится, и ссылку раскидаю по всем нашим каналам. Все, на этом я заканчиваю. Спасибо, что были со мной. До встречи завтра. Продолжение этой темы. И задание. 50 адамдан турган список знакомых составляем. 10 адамга күнүгө обработку делаем. Завтра уже результаттары напишите 10 адамдарга. Ал адамдарга эмне деш керек? Готовый скрипт я вам отдала. И как только макул болсо, бизнес презентацияга спонсорларыңарга алып келесиңер. И таким образом до конца каталога как минимум 1-2 адам у вас регистрация будет. Гарантия берем. Будет. Главное настрой и действие. Настрой и действие. Хорошо? Пока-пока.